Учурда биздин магазинде азыр балдын 4 түрү бар. 4 түрү. Ооба. Кандай болуп өнөтөм алар? Бул разнотравие. Бул эспарсет, разнотравие. Бул дагы ар түрлүү чөптөн алган, горный деп айтып атам, бул ошол тоодон алынган. Ал 3-чү түрү. 3-чү түрү. Малина менен, чычканак менен, жана чың карагат менен, лимон менен аралаштырып атабыз. Андан тышкары кофе менен дагы бар, бул эми. Муз кофеби? Ооба. Анча кофени сүйүүчүлөр үчүн. Булар биздин магазиндин өзгөчөлүгү, например, чоң маркеттерге барсаңыздар, балды сыртынан эле мынтип окуп туруп ала берет. Ичинен ар бал өзүнүн баягы өндүрүлгөн тоосуна, гүлүнө, жерине, айына жараша ар кандай даам берет. Хотя баары эле натуральный болсо деле ар кандай даам берет да. А бул жерде сиз келип туруп балдардан татып көрүп, өзүңүзгө жаккан даам. Кириң ака, кириң ала. Кириң. Мен дагы билип калып келдим мына магазиндичи. Сонун магазин ачыптыр. Ошто жалгыз эле. Натуральный дейт, чоң алайдыкы дейт. Сотовый мед деп коебуз. Бул тип бал арлар өздөрү даярдап коюшат. Муну эч кандай адамдын колу тийбеген, эч кандай натуральный киргизесизби? Баягы ящикке киргизип, атайын ошол жерде туруп турасыз. Баштап кет. Ачыңызчы. Бул туугандар, көрүп атасыздарбы? Мынандай адамдын колу тийелек, накта натуральный арынын балын алып кетип жесеңиздер деле болот. Ассаламу алейкум ардактуу замандаштар, жалпы мекендештер, кыргызстандыктар, Эл Кабар каналынын көрөрмандары. Сак саламатсыздарбы? Мен бүгүн Оштомун. Оштун центринде Араванский кичи районунда Сулайман тоонун борунда турам. Бүгүнкү чыгарылышта сиздерге Оштогу жаңы Ханиверсал аталышында ачылган, кыргызчага которгондо бал ааламы, бал дүйнөсү аталышындагы дүкөндү чагылдырып берейин деп келдим. Дарегин билип алыңыздар, Ошто Араванскийде Гапарайтиев 17 дарегинде. Бул жагыны жакшы билсеңиздер керек. Араванскийдеги Гүл базарды, Пожарныйды, андан жогору чыгасыздар. Эски Алмаз кафеси, түз эле Сайма Телекомго келесиздер. Дароо байкайсыздар. Жогору чыкпайбыз. Гапарайтиевди бойлоп түз эле Сулайман тоо мечитине жетпей, сол капталга Сайма Телекомдун капталына киресиздер. Аталышы дагы бир укмуш экен. Ханиверсал бул англис тилинен кыргыз тилине которгондо бал ааламы, бал дүйнөсү деген маанини берет экен. Ичинде бир гана бал менен гана чектелбестен дары-дармек катарында дагы мына ушул бал аралашмаларын чогуу сатышат. Алдыңкы түрмөктө сиздер менен чогуу көрөбүз. Көрүп турасыздарбы? Ханиверсал бал жана кыям дүкөнү. Кире бересиздер, келе бересиздер, сүйлөшөсүздөр. Жүрүңүзчү. Мен ичкери кирейин, агамдан сурап билейин, эмнелер бар, кандай балдар бар деген. Бисмилла. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, келиңиз. Келдик. Талант ага кандайсыз? Жакшы, жакшы. Иштериңиз? Жакшы, келиңиз. Аябагандай сонун дүкөн ачыпсыз. Рахмат. Менин билишимче жакынкы айланада сиздин гана дүкөнүңүз болуш керек бул. Мед саткан, бал саткан. Азыр бул Ош шаарында жалгыз эле дүкөн. Жалгыз дүкөн. Ооба. Мынакей. Көрүп турасыздарбы? Талант ага, берек сызсаңыз, микрофонду сизге сунайын. Качан ачтыңыз, бал менен качандан бери алектинесиз, атыны эмнеге Ханиверсал койдуңуз дегендейчи. Канакей. Бул өзү биз буга чейин бир 5 жылдан бери бал менен алектенгенбиз. Бал өндүрүү менен. Буга чейин сыртка Кытайга, Японияга чыгарып, экспорт менен иштеп жатканбыз. Экспорт да кыласызбы? Ооба. Кытайга, Японияга. Охо. Демек сизде лабораториянын жанагы өзүнүн документтери бар экен. Ооба, бул балдар бардыгы экологиялык таза, эч кандай антибиотик кошулбаган, сахар кошулбаган лабораториядан өткөрүп, ошонун негизинде чыгарабыз сыртка. Быйыл Ош шаарында өзүбүздүн элге дагы ушул таза балды тартуулайлы деп чечтик. Балдын канча түрү бар эми сизде? Тег эле Талант ага, балды каяктан аласыз? Же өзүңүз өндүрөсүзбү? Балды өзүбүз өндүрөбүз. Бул жерде 90% бал өзүбүздүн бал. Чоңлай районунун балы. Чоңлайда. Өзүңүз өндүрөсүз? Өзүбүз өндүргөн Чоңлай районунун балы. Мисалга мына бул ак бал, бул эспарсеттин балы.
Эспарсеп? Эспарсеп, да. Эспарсеп деген гүл бар, ошонун гүлдөгөн мезгилде алынган бал. Демек, Талант ага, мындай кылайын. Балды өзүңүз өндүрөт экенсиз. Чоң алайда. Ооба. Канча түрү бар балдынчы? Жанакы жазгы гүл, жайгы гүл болуп бөлүнсө керек бул дагы. Учурда биздин магазинде азыр балдын 4 түрү бар. 4 түрү. Ооба. Кандай болуп бөлүнөт эми алар? Бул разнотравие. Мынау эспарсеп. Эспарсеп, разнотравие. Мынау дагы ар түрлүү чөптөн алган, горный деп айтылат, бул ошол тоодон алынган. Ал 3-чү түрү. 3-чү түрү. 4-чү түрү ушул эле балды кремат айтып койгонбуз. Бул мына балды өзүнчө технологиясын эметкенде мындай жегенге даамдуу болуп, Жегенге жакшы байкалган болот. Демек 4 түрү, балдын 4 түрү. Ооба. Сизде бир гана балган менен чектелбестен анын аралашмалары, дарылык касиети менен болгон балдар дагы бар экен. Аларыңыз кандай болуп калды? Канча түрү бар? Балдын учурда биз азыр мондай кулпунай менен, малина менен, чычырканак менен, жана чың карагат менен, лимон менен аралаштырып атабыз. Андан сырткары кофе менен дагы бар. Бул эми бул кофеби? Ооба. Анча кофени сүйүүчүлөр үчүн. Булар эми кандай касиеттер бар, Талант ага? Бул мисалга мына чычырканак менен, чычырканак өзү абдан дарылуу касиети бар нерсе болгондуктан балга кошкондо бул абдан ден соолукка, азыркы баягы грипп учурунда алдын алуу үчүн иште болот. Малина дагы. Андан ары мына бул лимондорчу. Лимон деле баягы гриппке жана башка ишет элек го. Ооба, бул дагы абдан бардык кошулмалар натуралдуу, накталай кошулган, например. Чычырканактын чоңалайдын чычырканак терилип келип, ушу бал менен аралаштырып жасалган. Бул дагы демек өзүңүздөр жасайсыздар. Да, бул өзүнүн ишканаңызда. жасалат. Сонун экен да. 6 түрү ушул жерде экен. Ооба, 6. Мындан сырткары деле тетиги жерде жанагы банкага сыяктуулар турат. Буларыңыз кандай болуп калды? Булар ушулардын эле даяры, Куюлганы даяры. Анан биздин магазиндин өзгөчөлүгү, например, чоң маркеттерге барсаңыздар, балды сыртынан эле мынтип окуп туруп ала бересиз. Ичинен ар бал өзүнүн баягы өндүрүлгөн тоосуна, гүлүнө, жерине, айына жараша ар кандай даам берет. Хотя баары эле натуральный болсо деле ар кандай даам берет да. А бул жерде сиз келип туруп балдардан татып көрүп, өзүңүзгө жаккан даамын тандап алсаңыз болот. Ушул жерден өзүбүз даамын билип көрүп алып кетебизби? Мындай. Бул ложкаларды коюп койгонсузбу? Мына бул ачык тарганда ошол баягы даамын билип көрүп алып кеткендер экен. Ооба, бул жерде даамдап көрүү үчүн атайын одноразовый салып койгонбуз. Сиз мынтип ооз көрсөңүз болот. Азыр. Мындан көрөбүз тугандар азырчы. Даамын көрөбүз дегенде мындай одноразовый кашыктар бар экен. Кириң ака. Кириң ава. Кириң. Мен дагы билип калып келдим мына бул магазиндичи. Сонун магазин ачыптыр. Ошто жалгыз эле. Ошондой жакшы билдиңиз. Натуральный дейт, чоңалайдыкы дейт. Сурап билип атам, акырын канча түрү бар, өзү иштеп чыгат экен. Буга чейин экспорт менен алектениптир бул агабызчы. Сиз өзүңүз бал менен алектенесизби, билесизби? Мен ошону көрүп турдум. Бизде да бал менен элебиз. Бал мененсизби? Иконочканы көрүп жакшы болуп турдум. Сиз каякта өндүрөсүз? Биз ошо алай жакта. Алай жакта сиз дагы. Жакшы. Сонун дүкөн ачыптыр. Мындан да кеңешсе болот экен. Эң негизгиси ага бул жерде даамын билип, анан алып кетет экенбиз. Магазинде баягы каяктан билебиз анын кандай экенинчи? 4 түрү бар дейт, сурап билип атам ага. Акырын айланычы. Талант ага, келиңиз, мынанын атын эмне дедиңиз? Бул акбал, акбал деп коебуз. Бул негизи мунун составы 70% лабораториядан 70% эспарсептин гүлүнөн алынган деп. Эспарсеп кайсыл айда гүлдөйт? Эспарсеп июлдун аягында, августтун башына чейин гүлдөйт. Ошол мезгилде талаада Чоңалай районунда эспарсеп басымдуулук кылганына байланыштуу мына балдын көпчүлүк составы эспарсеп болуп калат да. Ошон үчүн бул ак болот. Анан ак бал ушинтип 2-3 айдын ичинде кристаллизация болуп калышы керек, ушинтип катып калат. Аркыңызчы? Аркы кийинки полкада турган? Бул биринчи майский мед деп коет. Эң биринчи алынган бал ушул. Эң күчтүүсү кайсыл айда алынат, Талант ага? Эң күчтүүсү менин жеке оюм бул күзүндөгүсү болсо керек. Күзүндөгүсү. Бардык гүлдөр пышып турган мезгилде ушул мына бал алынат. Бул өзгөчө. Кандай болуп калды аталышы? Бул эми разнотравие деп коебуз. Разнотравие. Күзгүсү, эң күчтүүсү.
Мына ушул нерсени жазгы, күзгү, майский деп жазып койсоңуз аябай ыңгайлуу болот экен негизичи. Көргөн адамдар сразу байкап же мен ачыгы түшүнбөйм да. Сиз менен бал менен алектенип, сиз билесиз анычы, дароо элечи. Светин эле тааныйсыз анын кандай экенин. Майский мед башка медтерден айырмаланып, мындай постоянно суюгураак болот. Жегенге мындай ыңгайлуу. Эң күчтүүсү демек күзгүсү экен. Ооба. Күзгүсү. Бунуңузчу? Бул сотовый мед деп коебуз. Бул тип бал арылар өздөрү даярдап коюшат. Муну эч кандай адамдын колу тийбеген, эч кандай натуральный деген. Натуральный. Киргизесизби? Баягы яшикке киргизип, атайын ошол жерден толтуртасыз. Баштап коет. Ачыңызчы. Бул Туугандар, көрүп атасыздарбы? Мына мындай адамдын колу тие элек накта натуральный арынын балын алып кетип жесеңиздер деле болот экен. Менин колумда турат. Карапкада экен аябай ыңгайлуу. Сонун кылып алып келип полкага тизип коюптур. Бунуңуздун баасы канча болду азыр? Ушутур. Мунун баасы 160 сом. 160 сом. Мунун ыңгайлуулугу апарып дасторконго ушул боюна коюп койсо болот. Дасторкон аябай көңүл ачат. Аябай көңүлүн ачса керек дасторкон. Көркүнү бөлөпчү. Мейман, уятта меймандар келсе койсоңуздар болот. Сонун. Ага. Бунун бир аз эле бир чекесин жейиште эле өзү негизи баягы натуральный нерсе, бал баягы жейиш кыйын болот дейт го. Бул жерде мына сыртындагы жабылып турган бир воз деп коет, ошол арынын эмеси кошо. Кошо. Абдан пайдалуу, ашказанга пайдалуу. Мынадан алыш керек экен туугандар. 160 сом экен. Натуральный экен. Ары алып келип өзү толтурган жеринен алып кетет экенсиздер. Куят экенсиздер, жейт экенсиздер дегендейчи. Мынаңыз эмне болду ага? Бул пыльца деп коет. Арылар баягы мынау ары яшиктин ичинде өздөрүнүн буттарына гүлдөрдөн чогултуп алып келишет. Буттарына. Буттарына. Бул баягы арылардын өзүнүн балдарын багыш үчүн биз айтканда баягы балдарга беребиз го. Гүл азык сыяктуу ошол нерселерден. Кошумча питание катары. Бул деле адамдар жесе болобу? Бул абдан пайдалуу. Күнүгө эртең менен тилиңиздин астына бир качтан салып койсоңуз, бул адамдын иммунитетин көтөрөт. Жаш балдарга аябай пайдалуу. Карыган адамдарга эң витаминдердин көп түрү бар бул жерде. Туугандар, ары бутуна терип келген гүл экен, натуральный. Эртең менен бир кашыктан дейт, тилдин түбүнө дейт. Аябай. Бардык адамга пайдалуу. Мындай аралашмалар бар. Бул балга жаңгак жана мейиз аралаштырып койгонбуз. Бул эң күчтүү жакты, бул адамдын иммунитетин көтөрөт, эске тутуу жөндөмдүүлүгүнү күчөтөт. Сон, аныңыз кандай болуп калды ошол? Кармаганыңыз канча сом? Бул 250 сом. 250 сом. Жанагы бул жерде бул мясорубканы өткөрүп майдалап койгонбуз. Эми жанагындай карыган адамдар үчүн жегенге удобный болсун депчи. Бул деле ошол эле аралашма. Ошол эле аралашма, составы ошол эле. Болгону майдаланып даярдалган. Сеналар ар бириники бар экен. Ооба. Аны клиенттер кардалар келсе көрөт туугандар. Мынандай туугандар. Жакын көрсөтөйүн. Ханиверсал дүкөндүн аты Чоңалай балы деп турат сыртындачы. Келип дароо эле байкайсыздар. Ошто кайсыл магазиндер менен, дүкөндөр менен, гипермаркеттер менен иштешесиз? Ошто чоң маркеттер менен баары менен иштешебиз. Жеткирип берип турасыз аларга? Аларга жеткирип беребиз. Ал жерде баягы татып көрө албайсыз. Болгондо жазуусун окуп ала бересиз да. Сыртын көрүп теңиз. Сыртын көрүп туруп. Жакшы. Мына чоң иштегилер эмне болуп калды? Тантага. Бул жерде эми жанагы ар кимдин табитине жараша банкалардын түрү бар. Же болбосо башка алысыраак алып кетем, же машинада алып кетем десе, сынбаш үчүн мына пластик идиштерге салып койгонбуз. Аныңыз 400 сом экен. Самолет алып кетиш үчүн бул, например, 1 килограмм. 1 килограмм 400 сом. Натуральный. Чоңалайдык. Граммдары дагы ар кандай адамга мүмкүнчүлүгүнө жараша ар кандай эме. Тетиги ылдыйдагыларчы? Бул эми чоңураак үй бүлөлөр көбүрөөк алабыз десе, бул көбүрөөк нөт койгонбуз. Бул, например, 5 килограмм. 5 килограмм. Бул кандай болуп калды? Майскийби, жайскийби же күзгүбү? Ар түрүнө салынган өз эмеси бар. Анан мен ошентип эле бөлүп коеюн. Баягы айларын билбедим тантага. Туура түшүнөт клиенттер дагы, мени көрүп жаткан көрмандар дагычы. Бул жакта малина бар экен. Чычырканакпы бул? Бул чычырканактын вареньеси. Аралашмасы менен. Бул чычырканак сахар менен аралаштырылган. Варенье бул обычный кадимкидей варенье. Бул кайнатылбай даярдалган. Баягы бардык витаминдерди сактап калуу жол менен. Например, биз малинаны свежий кылып жабат, например, биздеки боюнча. Ошол сыяктуу эле бул чычырканактын кайнатпай эле жөн эле аралаштырып жабылат деңиз.
Кайнатылганда бул чычырканак С витаминге бай келет. Бираз эле температура көбүрөөк берилип калса, С витамин өлүп калат да. Ошон үчүн бул кайнатылбай жабылган. Ошо витаминдерди сактап калуу үчүн. Сонун. Аябай сонун. Бунуңуз эмне болуп калды ылдыймдагы? Бул чын карагат деп коет бизде. Баягы карагат тоодо. Ооба. Бул дагы баягы тоодон терилип келген карагат. Бакыма багына өсүрүлгөн карагат эмес. Тоодон терилген карагаттан даярдалган. Жакшы. Бааларын көрүп атасыздар. Мен бир катар көрсөтүп коеюн. 150 сом, 125 сом. Чөнтөккө чагыл экен. Бирөөнү алсаңыздар, бир айдан көп 2 айга чукул жейсиздер жөн элечи. Бул жагыңыз кандай болуп калды? Бул жакта ошол эле балдын азыр эми алдына жаңы жыл келип атат. Ар кандай майрамдарга белек катары да белек катары даярдап коебуз. Пайдалуу белек болсун депчи. Ичинде эмнелер бар эми? Ошол балдан гүлүңүз гүлдүн алып келген, анан балдын түрү бар. Анан ошол эле арын немесине жасалган помада, бальзам бар. Бальзам. Ооба. Бул абдан жакшы подарка деп ойлойм. Сонун. Пайдалуу. Басын айтып коеюн тугандар, 500 сом экен. 500 сом. Ичинде 3-4 кыл нерсе бар экен. Аныңызчы, кийин. Бул жерде балдын 6 түрүнөн аралашмадан салып койгонбуз. 6 түрүбү? Ооба. Бирөөгө подарка кылса, ар бир түрүнөн жесе болот. Аябай сонун чоп турган алдаңызчы. Культурный. Эгин жаман оор го мунуңуз, а? Канча ошондо канча килограмм? Бал өзү оор турат. Оорбу? Например, 1 килограммдык идиште 1,5 килограмм бал батат. Аябай оор экен, алчы. 750 сом, 700 ары берискен тугандар. Ичинде 6 түрү бар экен. Балдынчы. Белек катары деле алсаңыздар болот экен ушул жердечи. Жана башка дегендечи аралашмаларын көрдүңүздөр. Эң негизгиси мына сот уймут деген коробканы көрүп атасыздарбы? Мына ушудан алыш керек да. Ушудан жеш керек. Басып кетип атып, озго бирди таштайсыздар, дагы жаап коесуздар, кете бересиздер. Мына чоң чарадагылар эмне болду, Талантага? Бул ошол балды чоңураак объемдо алабыз десе, же болбосо өзүнүн посудасын алып келсе, салып деле беребиз. Ушул идиштен. Ооба. Кээ бир үй бүлөлөрдө өздөрүнүн атайын бал салган идиштер болсо, көтөрүп келсе, ошо каалаган балынан ооз тийип, жаккан өзүнүн табитинде салып беребиз. Килограммын канчадан бересиз ушунун? Мунун килограммы бул деле 400 сом. 400 сом. Ооба. Килограммы 400 сом. Барын бере алам десечи? Барын бере алам десе, аны отдельно сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз. Ооба. Жөндөө кылып бересиз. Жөндөө кылып беребиз. Жакшы, туугандар. Келесиздер, муну жеп көрөсүздөр. Жакпаса буну жеп көрөсүздөр, алда болбосо буну жеп көрөсүздөр. Үчөөнү бирөөнү ушул жерден даамын татып, андан кийин көтөрүп кете бересиздер. Кааласаңыздар идиш алып келсеңиздер куюп деле берет экен, кааласаңыздар ушул бойдон же салынган даяр упаковный алып келсеңиздер боло берет экен. Талантага балчылар менен иштешесизби? Ооба, биз учурда өзүбүздөн сырткары өзүбүздүн балыбыз Чоңолайдын балы болгону байланыштуу башка райондордун балы менен договор түзүп атабыз, келишим түзүп. Кеңейтип атасыз, бүкөндү жана башканы дегендей. Элдер келгенде ошто башка райондун балын дагы ооз тийип көргөнгө. Азыр Токтогулдун балы келди. Токтогулдун балын дагы ооз тийип жеп көрсө болот. 1-2 күндө өзгөнүн балы келет. Ошол биздин бардык түштүк региондагы балдардын ооз тийип көрсө болот. Демек, балчылар сиз менен байланышып, өздөрүнүн балдарын алып келип, көргөзмөгө коюп, ошентип аралашса болот экен. Иштешсе болот экен сиз менен. Биз менен буга чейин иштеше элек балчылар болсо деле келип өздөрүнүн продукциясын койсо болот. Эшик ачык. Өздөрүнүн каалаган баасын коюп сатса болот ушул жерде. Жакшы. Мына бул тетиги аралашмаларды куюп деле сата бересизби? Ооба, бул атайын ушундай коюлган. Могул жерден даамдап көрүп, кайсы даам жакса, ушу куюп беребиз өзүнө. Канчадан болуп калды буларыңыз? Мунун килограммы 450 сомдон. 450 сомдон аралашмасы. Ооба, аралашмасы. Чычырканак дейт, малина, лимон тугандар. Келе бересиздер. Номерди бересиз. Экранга жазайын. Instagram баракчаңызды бериңиз, Facebook баракчаңызды бериңиз дегендейчи. Буйруса, бизди көрүп жаткан көрөрмандар, кардарлар сизди кыйналбай нетпей эле табат деген ойдомун. Биз кайттык тугандар. Талантага ишиңизге ийгилик. Мындан кийин келиңиздер, келип туруңуздар. Эшик барыңыздарга ачык. Келип балдан даамдап, албасаңыздар эле даамдап кетиңиздер. Мынакей. Келе бересиздер тугандар. Экспортты жүргүзө бериңиз. Кыргызстанда дагы көбөйтө бериңиз бул ишиңизди. Балчылар менен иштешип, мен кайттым. Акыркы микрофонду бердим сизге. Сизде микрофон. Урматтуу Ош шаарынын тургундары жана меймандары, бул Ханиошал дүкөнүнө келип, балдын түрлөрүнөн, жана кыямдын түрлөрүнөн даамдап көрүп алып кетиңиздер. Бардыгы натуралдуу, эч кандай кошулмасыз даярдалган, эч кандай химиялык эчеси кошулбаган. Биз сиздер үчүн жалаң гана ушу
натуралдуу нерселерге аракет кылып атабыз. Келип даамдап кетиңиздер. Рахмат сизге, Талантака. Мына ушундай туугандар, келе бересиздер. Гапар Айтиев 17 эски Алмаз кафеси Сулайман тоонун боруна келсеңиздер албетте табасыздар. Сиздерди Ханиверсал дүкөнү ушул жерде тейлеп тосуп алат. Амандыкта жолугушканча.